Мына кызың ким? Азыр ырдаган кыз ким? Азыр ырдаганбы? Э. Бул Гүлзина Мамаева деген ырчы. Да, көзгө жакын кыз экен, а? Карысаң деле таң көрүт эле. Эми баягы таң көрө. Баягы деп коем, эмне баягы? Баягы эмес. Эй, эмне болуп, бул кандай кыз өзү? Эмне бул ырдайбы? Мына комуз менен, аккордеон менен ырдайбы өзү бул? Эми азыркы жаштарды көрүп атасың го, бүт мындай эстрадага өтүп кеткен. Эстрада, эстрадабы? Эстрада комуз менен ырдаган адам жок. Мындай өзү ырдай алабы комуз менен? Укмуш ырдап коет. Анан эмне комуз менен ырдабайт дейм да. Эми оңой жолу да. Я, бирок буларыңы го, азыркы ырчыларыңы билбейм го. Мен убагында тытып үйрөтпачумун, эй. Эмнени тытчу элең? Любой нерсени тытып үйрөтпачумун. Мисалы, кандай, эмнени тытчу элең? Инструменттин баарын ойнотпочумун мен. Сенби? Комуз десең комуз, аккордеон, гитара, балалайка, бас гитара, соло гитара, барабан, ямаха дейм. Мага сен элге жалган сүйлөсөң да, менин көзүмчө унчукпай эле койчу, а. Эмне болуп атасың? Сен жашыңда деле кыйратчу эмессиң. Оозуңа карап сүйлө, эй. Эмнеге? Эмне деп атасың? Мантыңды чыгарып коем азыр. Газбаданды чыгара койбойн азыр. Ойношкуң келип атабы? Ойносом эле. Эмне ойношосуң? Любой нерсени ойносом мен. Ойношосуңбу? Комузду алып кел, эй. Алып кел отургучту. Алып кел комузду. Комуз ойношкуң келип атабы? Ойносом эле. Ойношосуңбу? Эмнеге ойношпойсуң? Алып кел. Сен мен азырташпай атасың, а? Копка мен. Коюп кой мына. Күй ойношосуңбу, ыр ойношосуңбу? Ыры деле боло берет, күйүшү деле боло берет. Башта, давай. Жок. Күй ойношобуз анда. Сен мен анча азырташпай атасың. Мен комузуму бирөө кармаганбы, эмне бала? Эмне? Точно куйлап коюп койдум эле го. Токтош эке күйлөп койсо керек да. Башта. Бая Машботай деген күй бар го. Элдериң тытынып тиң дигириң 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 тиң дигириң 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 тиң дигириң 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 тиң дигириң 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 деп ойнойт го. Мен аны спокойный туруп ойноп коет болсун жашымда. Кантип? Сеп серьезный туруп эле мына. Карап тур. Эй, Көрдүңбү? Ал андай болот. Кыргыздын жигити деген колду ойнотуп ойнош керек. Мына Кандай карап. кылып, мисалы үчүн кандай кылып? Мына. Аны жашымда мен деле ойноп жүргөн болуп турбу? Хоп, хоп. Я бисмилла. Я бисмилла. Алып берип кой, алып берип кой. Алып берип кой. Алып бер, ha. Муну мурда өзүм алып алып келем. Эй, Деп эле ойноп сен койсоң. Самопалын ойноп атасың. Оригинал мындай болот. Колду ойнотконду карап тур мына. Оппа деп тур, мына жака чыгат мына. Көрдүңбү? Манжаны кара, манжаны. Колум туура келбей атат. Мына. Мына. Ушинтип ойнойт. Я кайсы каякта бир нерсени айтып берет экенсиң. Э. Чорду алып кел, чорду, эй. Алып кел чорду. Чор ойнойсуңбу? Чор ойнойм мен эмнеге? Мага уже кичине эле мындай эле, кичине эле мындай тешик болсо болду, үйлөй берем мен. Мага баары бир. Кана көрөлү. Мына сакал койгондон бери мешать этип калат экен. Аккордеонду алып кел, аккордеонду. Көрдүңбү? Кандай ойноп коюп атам? Аккордеон менен мына Ырысбайдын ырларынан ырдап берем азыр. Убайым тартып алыстан, унутуп бар. Болду. Болду, болду. Мухтар Кайымов, Бакыт Саттаров.